Ана эми күндөр чындап ысып баштады. Мына бизден көчөт алган, жаш көчөт отургузгандар, сууга этият болгула. Эми көчөттүн суусун карагыла. Анан, туугандар, мына ушул 200 литрлик бочка алып, ошого бир 50 килограмм биогумус салгыла дагы, анан үстүнө суудан куйгула толтуруп. Ошону аралаштырып, аралаштырып туруп, бир жума аралаштырсаңар, сонун вермичай болот. Анан ошону акырын бир челек вермичай алып туруп, ошо бочкадан аны деген беш челек сууга аралаштырып туруп, анан көчөттөрдүн түбүнө куйгула. Мына ошондо көчөттөр оорубай, питаниясы жакшы болуп, анан нода сүрүшү аябай жакшы болот.